Мени после көрүп алгыла. Эми вообще ушундай сонун макияжды, прическаны мага ушул салондун мастери Эльвира айым кылып берди. Жана ушул салон Мадина эжемдин салону. Эльвинурочка, сага чоң рахмат, колуң дарт көрбөсүн, мендей сонун эжекелериңдин батасын алып жүрө бер деп коеюн. Рахмат чоң. А эми биз болсо жумуштарыбызды бүтүрөлү эми. Салам, достор, кандайсыздар? Мен болсо, Кудай буйруп, бысмилля деп, өмүрүмдө биринчи жолу сонун гив өткөргөнү жатам. Эгерде сиздер өзүңүздөргө живой, активный аудиторияны кааласаңыздар, бизнес баштап жатсаңыздар, сиздерге подписчиктер керек болсо, анда астта калтырып койгон ссылкага кирип жазыңыздар. Ал жактан сиздерге менеджерлер силерге жооп берет, канча сомдон, канча орун калды. Орундар абдан чектелүү, тезирээктен ушул жака WhatsApp ссылкага кирип жазыңыздар, менеджерлер силерге жооп берет.